Чечен сүйлөйт экен, көкөлөтүп көңүлдүү, табиятты билет экен. Китеп менин акылым, китеп менин жакыным. Жалкоогуң кармайт, окубайм дегендерди качкыла. Илим билим пайдалуу, талыкпас да сен дайым, көп көп оку дагы да. Окуу түн алдында шамчырак, билим алсаң, маңдай ачык жаркырап. Билимсиз жүрөк тилдин пайдасы жок, билим өнөр жашоого суудай керек. Айткым келди, о, акылман сөз жайын, окуу билим пайдасынан баштайын. Окуу түн алдындагы шамчырак, окуу гана жарык чачат дүйнөгө. Билим кени китеп, тарбия кени китеп. Ким китепти көп окуса, ал көптү билет. Билбегенди билгизген, мээге сезим киргизген, ак булуттун үстүндө айга жакын жүргүзгөн китеп менин акылым, китеп менин жакыным. Окуу билим көп нерсе жеткирет, бул күнү урмат да көп көрөт. Сокур дешет билимсизден жөн дебе, окуу гана жарык чачат дүйнөгө. Билим алсаң, урмат сый алып келет. Көптү билген адам акылман эмес, билимин колдоно алган адам акылман. Билим менен куралданган адам жеңилбес. Окууну билсеңиз, ар бир адам китеп экенин түшүнөсүз. Конфуций. Китеп адамды канаттуу кылат. Билимден ашкан күч жок. Максим Горький. Илим берди, адамзат улуу болду, окуу менен көп ачты сырдуу жолду. Окуу билим акылды акыл курап, билимдүү ойдогусун кабыл кылат. Билим алсаң, маңдай ачык жаркырап. Сүттөй таза тилеги, деңиздей кең талабы, көктөй тунук акыйкат анын ар бир барагы. Билимдүүгө окуу кими аш болот. Китепти сүй, баркын бил, китептин көп акылы. Ким китепке дос болсо, ал ошонун жакыны. Талайдын жолун көрсөтүп, чакырып туура келчи деп, арамдыктан тазалап, жакшылыкка ээрчитет. Ким билсең, билимдин самагын табалат, билим турмуш сырларын жүрөккө шаттык тагылат. Ошондуктан баркын бил, кирдебесин бир чети, сыя төгүп булгабай, жакшы сакта китепти. Алкул Осмонов.